Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Ысык Көл облусунун борбору Караколдон салам жолдойм. Мына, Караколдон алты баш эркек козу сатылып жатат. Кимде ким жаш эркек козу баарын алып кой, багып, чоңойтуп, кочкор кылып сатам дегендер сөзсүз болсо керек эми. Ар бир нерсенин өзүнүн кардары бар. Ошондой издегендерге бир жакшы вариант чыкты. Өңдөрү светло рыжий, сыпаты бар козулар, туугандар, Караколдон. Мыналар Широкийдин неберелери, Караколдо, туугандар, турат. Широкийдин неберелерин сатып атыптыр. Бул козулардын эң биринчи туулганы мынау козу февралда туулган экен, туугандар, эң биринчи. Калгандар андан кийин. Бул февралда туулса, демек, 4,5 айлык козу кочкор болот экен, туугандар. Мына, светло рыжий, кулактары узун көпчүлүгүнүн, мына, горбоностору бар дээрлик. Мына, көрдүңүздөр, сыпаттары. Ушундай козулар сатылат экен. Ал эми булардын дүң баасы болсо 30 миң сомдон сурап атыптыр. Ал эми тандап алам дегендерге болсо 35 миң сомдон сурап атыптыр, туугандар. Кимде ким кызыкса, чалып байланышыңыздар. Азыр мен сиздерге мондай кылып куйруктарын да көрсөтөм аралатып. Мына, куйруктары, туугандар. Дээрлик баарынын өңү ачык экен. Мисалы, мунун башы, караңыздар, горбонос чыгып турат. Кулактары мындай кулактар экен, ана узун кулак экен, туугандар. Мына, көрүп алыңыздар жакшылап. Мына, атасы Чүйдөн келген болот да ошондо, э? Чүйдөн, Широкийдин баласы. Широкийдин баласы. Мына, куйругу. Жок, булардын атасы Широкийдин баласы да. Булардын атасы Широкийдин баласы, туугандар. Широкий кимде турат, билесиздер? Атактуу Тимур байкебизде турат. Мына, баарында горбонос бар экен. Мына. Мынодо дагы бар, мынодо бар. Мынау өтө мощный экен горбоносу. Мынодо да бар экен. Могуда да бар. Мына, кош. Мына, көрүп атасыздарбы? Дээрлик ушул баары сатылып атат. Мына, мен дагы бир эки айдап көрсөтөм. Кош, кош. Көпчүлүгү кулактуу. Кош. Кош. Мына. Кызыккандар чаласыздар, туугандар. Мына. Дарегин дагы бир ирет айтып коеюн. Караколдо, туугандар, Ысык Көлдө, Каракол шаарында. Дүң 30 миң сомдон, ал эми 30 миң сом дагы соодалашасыздар өзүңүздөр. Тандамайга 35 миң сом дейт, туугандар. Кош, кош. Мына, мына, красавчик. Мунун кулагы 20 бар го, э? Узун экен мунун кулагы. Кулагы 19, 20? Кулактары 18, 19, 20 чыгат, э? 18, 19, 20дан экен, туугандар, кулактары могулардын. Машалла.